Ак кардуу тоону ээлеген ата журтум кыргыз эл, киндик кесип, кир жууган, кичинемден өскөн жер. Калкым сени көп ойлоп, ар дайым кара көздөн аккан сел. Мен Сибирге кеткенде эшмамбет ээрчип жүргөн бала элең. Атагың чыгып калкыңа, акын болчу жан элең. Эрмексиз элим калбайт деп эсимде сен бар элең. Айтканымдай болупсуң, айланып шакка конупсуң, каалагандай болупсуң, кайрылып ой шакка конупсуң. Мен сайрачы бутакка конуп калган экенсиң, байланып ой кеткен токоңдой, эшмамбет болуп бир калган экенсиң. Оолуккан элдин көңүлүн жазып калган экенсиң, мен көргөндөн канча өйдө ашып калган экенсиң. Алтын жаак жез таңдай ырчы болгон экенсиң, андай мындай ырчыны куучу болгондон экенсиң. Ал туруп ой жыйын топ болсоң, азыл сөзүң чубатып, эшмамбет турчу болгон экенсиң. Саламың алек алайын, сагынышып көрүшкөн замандаш ой электон агайын. Өксүп ыйлап азапта өткөрдүм ой өмүрдү далайын. Камоодо жатып элдестеп, кайгырып жүрөк эзилген, кара тил сайрап турганда калктанбаган ой сөзүмдөн. Эркинде ырдап жүрөм деп бир кезде эл үчүн түрмө кесилгем. Байлап берген банапка бар беле кылган жазыгым, эшмамбет айткан сөзүңө эзилип ой жүрөктө жашыдым. Элсизден ой жүрүп өткөрдүм бир кезде өмүрдүн жаштык асылын. Эңгилеп түрмө Сибирге барганым ой менден сурадың, элине жетпей эчен жан калганың менден сурадың. Көп ыйлаган өзүмдөй арманым менден сурадың. Жан кургур таттуу өлүүгө жапаны тарттым өмүрдө, жарагы барбы токоңду өлгөндүн ой жерге көмүүгө. Карлыгач белем келүүгө, калкыма салам берүүгө, арасы жакын жол эмес түрмөдөн ой качыпты келүүгө. Учураштым, көрүштүм байгасы менен кошулуп, бүгүн бастырып ой жүргөн жериңде. Келгеним ой болду бир далай, ар кылдың эшмамбет мени кайнымаң издебей келүүгө. Жатканым түрмө караңгы, жазы кел кылдың адамды. Жатсам турсам ойлодум жаркынып ой жалгыз баламды. Бир туугандай көрчү элем бир сапар барып эшмамбет, деген калбапсың кинеме кабар. Айдалган кыргыз ордомдон, адаштым салган жоргомдон. Ак жерден айдап залимдер, ак булбулой токон кор болгон. Алыска чуркар күчү жок, аягы бой аксап чор болгон. Алабылой кантип кегимди ушинтип азапты багылып эй койгондон. Элиме келсе ашынды менин эзилип жүрөктө арманым. Башкага тийип кетиптир башында сүйүп алганым. Эсиң алсаң эшмамбет, элиме неге барбадың? Уялбай бүгүн сурайсың, укпагансып эшмамбет уулумдун өлүп калганын. Кайгыны кайра жаңартып, иним ушул кылган эй жардамым. Акын элем сайраган, аргымак элем талбаган, ак падыша залимдер ак жерден ой кармап айдаган. Артымда издер тууган жок, азапта шорум кайнаган. Көңүлүн сурап койбопсуң, көңүлү муңдуу энемин. Көз өткөндө барбапсың, көтөрүп ой баккан белегим. Ичимде кайгы зилди айтам, башымдан өткөн күндү айтам. Балам өлсөм барбапсың, таарынган ай өпкө кирди айтам. Аралашкан кул белең, эшмамбет, сага айтпай муңдуң эй кимге айтам? Арманын айтып ырдасам, айдаткан залимди билеби? Азаптуу жолдо көп жүрүп айныган токоң жүрөгү. Капа болбо эшмамбет, ойноп бир ай күлүп жүрөлү. Кайгымдың айттым бир далай, катарым элең таарынба. Калың эл кылып жардамды калтырсаңар ой жаныңда. Карыган ой кезде тентитпей, деги калса экен сөгүм эй ярым.